Карыз алып аткандар, туугандар, Кудайдан коркойлу. Шейит болуп өлсөң дагы кечирилбей калат. Шейит болуп карыздын маселеси жатат. Ошон үчүн албаңыз, алсаңыз, тез бергенге аракет кылың. Бул эң минимальный, андан төмөнү жок. Анан кичине адам, мен деле адаммын, мага деле акирет керек, бул мага жакшылык кылды эле, көзүм чачырап атканда, эч ким бербегенде ушул берди эле деп, кичине үстүнө кошуп берип койсоңуз, о, анда жакшы амал кылган болосуз. Бирок азыркы учурда өз учурунда эле өзүндөй кылып кайтарып берген ушу керемет болду да. Бүгүнкү аулиялар деп айтсак болот. Карыз алып аткандар, туугандар.